Булгаары кур, сол жакы жанында оттук бычак, мискек, табылгынын уюлу, түлкүнүн тумшугу, шибеге, тарак жана ушундай майда чуйданы тагынып, белгилүү бүркүтчү Мамыр үйгө кирип келди. «Токтогулду айланайын током, аман эсен жүз көрүшө турган күн бар экен э», – деп кучактап баса жыгылды. Чыдай албай ыйлап жиберди. Экөө кучакташып көрүштү. Анда Токтогул: «Мамыр, сен күйүп амандашасың да, сени күлдүрбөсөм болбой калды», – деп током минтип ырдады дейт. Ха, курбулаш өскөн Мамырым, кучакташып өбүштүң. Колдон чыккан жан элем, кошулуп элге көрүштүм. Эсендешем деп келип, энеңден жаман ыйладың. Амандашам деп келип, аялдан жаман ыйладың. Көрөм деп келип, Мамырым, көзүңдүн жашын тыйбадың. Кубаныч жакшың эмесмин өлүмдөн тирүү келгенге. Кармалып 10 жыл жоголгом, кайгы капа көп менде. Ошол кайгы муңду зар опол тоодой көрүнгөн. Элиме кайта келгинден ичимден кайгың эриген. Туш насип буйруп, акыры толкуган кыргыз элимден. Көргөндө көөнүң жашыды, көзүңдүн жашы ташыды. Өлүмдөн аман азырап жеткирдим алтын башымды. Буудайык сындуу бүркүтүң булкунганда шаңшыды. Кубаныч ат сенчелик куда сөөк тамырым. Токоңду көрүп жашыдың, ой, бүгүн токтоно албай, Мамырым. Ха, кече мен туткунда жүргөндө көп өткөн кыргыз кадырың. Чылбырлап чырга сүйрөттүң, чырго бүркүт кармасаң, балапандай үйрөттүң. Жайдан кышка шаңшытып, алгыр бүркүт баакканың, көсө куйрук көк жаңгак карышкырга таптадың. Белес белес кыяда бештен ондон капканың. Эл ичинде аңчыдан сендей эпчил таппадым. Тайганың тоодон тек алган, бүркүтүң чөлдөн түлкү алган. Бүркүтүң алгыр таш түлөк, тайганың тиштээк жес билек. Кайсылырчы мактамак кадыр билген менчилеп, тебетей кылып кийгидей бир калтар бергин энчилеп. Карышкыр илбис сүлөсүң капканыңа чабылган. Кайсы жака бет алсаң, каалаганың табылган. Кыламык түстө кыңшылап кынык алган тайганың. Кылыктап качкан түлкүнү кылт эттирбей жайладың. Аркар кулжа текени жыгып алган тайганың. Күмүштөн каргы чаптырып, жез чагарак тактырып, жез белекке байлаган. Жалган сүйлөп, Мамырым, ак ниетиңден тайбаган. Пейилиңди бузбасаң, бекер учпайт салганың. Көрөсүң барчын бүркүтүң, Мамыр, калтар түлкүң алган. Оңай чеке балбан, эсенбиң, эсендешем десемби. Амандашып алайын, арыбыңго салайын, агаң ини сага жеткирди, менин бар экен го таалайым. Бала туулуп торолгон, балтырың күчкөн оронгон, кармашканда балбанга кайраттуу элең борондон. Капшыра кармап ыргытсаң, кармашкандын каруусу сенден жоголгон. 18 жаштан октолдуң, 20ңда күчкө жыктолдуң, 25ке келгенде жалбырттаган от болдуң. Ошо кезден балбанды жыга чыккан сен болдуң, ашта тойдон алдыңдан ырдап чыккан мен болдум. Чечинип элден чыкканда, куш убактын балбанын кол учуң менен жыкканда. Алптыгыңды билгенмин, көтөрүп урдуң жеткенде, анжыяндык ак балбан араң басып кеткенде. Балбандыгың билгенмин, сын сыпатың байкасам, белиң ничке далылуу, адамдан артык карылуу, кайта басып келгенден үстүгө кымкап жабылуу. Анжыяндык аркалык эл көрөм деп үйүлгөн, бардык кетмен төбөлүк бата берип сүйүнгөн. Намыс алып бердиң деп мактап турган ырчы мен. Башың чоюн касандай бала кезден жазганбай, чын эле серпип ыргыттың чычканды мышык баскандай. Кол учуңа жеткирбей балбанды жыктың ар кандай. Чакмак этиң чанаштай, көкүрөгүң таластай, балтыр этиң балыктай, балбанды жыктың талыкпай. Талпынган куштай жаш койсоң, адамдын көңүлүн талытпай. Аныгы бизди жаратса койсо боло карытпай. Буттарың буура санындай, мурдагы жаштык барында булкушар балбан табылбай. Окобектиң онтотуп, 15 күн суу ичирдиң, Борончу деген балбандын оңкосунан түшүрдүң. Айры төштүү балбандын бардыгын жыгып бүтүрдүң. Жашыңдан жерди таянбай атагы чыккан балбансың. Эч бир жака кетирбей эрдик намыс алгансың. Айчеке, сенден арман жок, сен жыкпаган балбан жок. Жакырлыкка таянбай жатасыңбы кардың ток. Мындан кийин током комузун жөлөп коюп, эс алып олтурду. Анан эл мени ырдап берүүмдү өтүнүп калышты. Мен «Жокчулук» деген ырымды ырдадым, дейт Какем. 14-үмдөн жалдантып, малай кылдың, жокчулук жатканымды мал баккан сарай кылдың. Жокчулук чемирчегимди жашыман кайырдың го. Жокчулук чечен тилдиң тең сөздөн айырдың го. Жокчулук сары сууга жүрөктү алдырдың го. Жокчулук суусунумду мээнетке кандырдың го. Жокчулук жардылыкка таянтып алдантасың. Жокчулук жайыгышың бир койго жалдантасың. Жокчулук таманымдың журутуп жара кылдың дей. Жокчулук тартканымдың башынан сана кылдың. Жокчулук катарымдан кемитип жаман кылдың. Жокчулук өз алдымча оокатты кылдырбадың. Жокчулук өлмөйүнчө жанымды тындырбадың. Жокчулук жалгыз атка жеткирбей жармач кылдың. Жокчулук кадыры жок, малы жок эсеп кылдың. Жокчулук оору менен онтотуп кесел кылдың. Жокчулук керегең түндүктү ийдирдиң го. Жокчулук калган үкөгү тердикти чийдирдиң го. Жокчулук куюшкан жүгенди камчыны өрдүрдүң го. Жокчулук аршымдыкка жашымдан көндүрдүң го. Жокчулук кепичмасың өтүктү ултарттың го. Жокчулук кемчиликке дос кылып муңканттың го дей. Жокчулук көмүр темир көрүктү сактаттың го. Жокчулук балта керкиң байтеше таптаттың го. Жокчулук жашык темир, куш темир кынаттырдың. Жокчулук жаркыратып өгөтүп чыңаттырдың. Жокчулук көңүлүмдүң төрт бөлүп адаштырдың. Жокчулук көтөргөнүм мойнума чанач кылдың. Жокчулук жаман менен жакшыга жалтаң кылдың. Жокчулук кары күчтүң кетирип калтаң кылдың. Жокчулук кудам келсе карызга мал сураттың. Жокчулук курдашымдын ичинде алсыраттың. Жокчулук тең тушум келсең карызга мал сураттың. Жокчулук темтеңдетип жашымдан алсыраттың. Жокчулук жайыгышыды жамаган тоң кийгиздиң. Жокчулук жаман чокою жаргакшым чоң кийгиздиң. Жокчулук жалдыратып байларга жалчы кылдың. Жокчулук мүдүрүлтүп бүтүндү жарты кылдың. Жокчулук колдон кетмени түшүрбөй жер кастырдың. Жокчулук этек жеңдиң түрүнтүп жөө бастырдың. Жокчулук казам ичкен немедей өң аздырдың. Жокчулук кармасам колго кирбейсиң, не кас кылдың? Жокчулук жайыгышың иштетип жашык кылдың. Жокчулук жан теримдиң оң агызып сасык кылдың. Жокчулук дарманымдың кетирип далдыраттың. Жокчулук жолдошуманды барына мени жалдыраттың. Жокчулук. Токтогул жана отурган эл ыраазы болушту. Током мени элге мактай баштады. «Балам, тил алсаң, мага кошулгун, жолдош кылып алайын», — деди. Мен картаң энем бар, кетип калсам, оокаттары өтпөй калат го деп, болбосом барат элем дедим. Токтогул бир аз ойлоно калды да, анан мага карап ырдап жиберди. Балам, калык тилимди акыл айтам, кулак сал жакшылап, айткан сөзүмдү жактырбасаң, мында кал. Өлбөсөң, балам, табылат өмүрүңчө далаймал. Өзүң айткан жокчулук өнүктүрбөйт жардыны, жакырлыктын ичинде көрбөгөнүң эй калдыбы? Күчкө салып көтөрөт көр дүнүйө малдуунуң али, балам, башың жаш. Жакырмын деп зарлабаң, астыр көптүр бирөөнүн дүйнөсүнөн алданба. Ууру бузук мактаймын, жалганчыны жандаба, өл арманга жолобой, өзүңдүн өзүңдү алдала. Карылыктын белгиси канчалык айтам мен сага, эбин тапкан эл бийлейт, эл сүйгөндү ким сүйбөйт? Козголоңду жигит бар, коңшусу менен тынч жүрбөйт. Акылы бар азамат анчалык элди бүлдүрбөйт. Жакшысы зулум болбосо, жазы журт тынч болот. Ырызалдың ынтымак, береке менен бак конот. Туушу бар эр жигит душманынан сак болот. Акылман эрдин шайманың азбай тоспой бүт болот. Абийири жок жигиттер агасы менен зыт болот. Айылын күндө доо басып, айран сүтүн доолашып, ыркырашып ит болот. Андай жаман ургандын айылына барып ким конот? Мамилеси байланып, баары журтка дүң болот. Ал жамандын атасы башын чайкап тим болот. Жакшы жигит жайкаңдап, адамдын көөнүн калтырбайт. Арыбакта мисалың алтын өңдүү жалтылдайт. Өзү баатыр, ошонун өрт катары тартынбайт. Токоңдун 90 түрүнө кулак салып тургула, бардыгыңды кубантар байыртан калган ырмына. Кыргыздан эчен ыр четкен, кыйласы муңду күү четкен, биринин жолун бири алып, бара бара күчөткөн. Мурун өткөн көп акын ататын айтып келейин, жалгыз эле кыргызда мен экенмин дебейин. Биз өңдөнгөн аларда биринен бириң үлгү алган. Мына бүгүн биз үчүн ошолордон жол калган. Угуп көргөн эл айтат, Солтобай сонун ырчы деп, сарбагыш менен Тынайды жамандап ырдап турчу деп, шабданды кордоп ырдаган жүрөгүнүн курчу деп. Бугунун намын чоң кылган, тынчын алган, Тынайды жөөтүн аятка кондурган. Жомокчудан Тыныбек уругун уган бугу деп, Музовке булбул ырчыны сарбагыш Солто талашкан. Союл тийип башына, суу ордуна кан аккан. 7 күн тилсиз жаткан дейт башындагы жараттан. Мурунтан бери ырчылар кордукту көп көрүп манаптан. Чүй боюнда Солтодон Балык Ооз, Бекмурат көргөн билген адамдар акындыгын кеп кылат. Манастың айтып мактаган, аштой десе жатпаган, Букарадан тың чыгып, манаптан тилин тартпаган. Балыктын уулу Найманбай ырдап жүрөт эми да, атасы балык сыяктуу көтөрүлөт деми да. Меркидеги бир тойдо беттеп калган мени да. Обу жогору ырчы экен, ошону тирүү бир көрсөң, оңдурбайт балам сени да. Көрүнгөнгүң асылган акмак ырчы болобу, карышкырча жулунуп капкан ырчы болобу? Аман болсоң көрөсүң, андайдын түбү оңобу? Үнү бийик заңкылдап, тили булбул шаңкылдап, комузчунун башында күмүшү бар жаркылдап. Эсен аман чондуга курдаш болгон, тең өскөн. Ашта тойдон ырчыгаң андай мындай дебестен, Айтикени көргөнмүн пейли жумшак кебестен. Будагың өттү дүйнөдөн сөзү калбай сүйлөгөн. Айкын талаа Таластан жери сонун жарашкан, калың саруу көп кушчуң эли сонун жарашкан. Ошол элдин ырчысың, эсен аман чон делең, эпсиз акын болду эле. Көчүбай менен Сартбай комузун черткен талыкпай, ошолордой эченден тили сүйлөөк чеченден. Аты калдың өзү жок, ак кагазда сөзү жок. Аманат жаның бир кетсең, өң айланып келер кеси жок. Ак селдесин чалынып, көк жибек бүчү тагынып, пайгамбар деп бата айтып, шарият деп жата айтып, Аксыдан келди Нурмолдоң, акырет жолу мындай деп айта баштап шум болду. Ачуум келип, тура албай асыла кеткем бир жолду. Анжиян жакы кыргыздан Орозалы Бекназар, ошолордой акындын оюңа салдым бир катар. Обону башкаң тең ошондой болот, ишенсең. Бирде дүйнө бар болот, бирде дүйнө жок болот. Бүгүн кардың ач болсо, балам, эртең кардың ток болот. Балам, мен да ошонун биримин, сен да ошонун бирисиң. Азыр жаш бизге инисиң, ажал жетип өлбөсөң, а балам, аш менен тойдун гүлүсүң деп ырдашкан экен.